Мекенде сүйүү уймандан деген саптар жогорку кеңештин депутаты Төрөбай Зулпукаровдун кабинетинин босогосунда илинген экен. Алдыдагы берүүбүздүн каарманы дал ушул инсан болмокчу. Төрөбай Зулпукаров 1974 жылдын 19 январында Ош облусуна караштуу Ноокат районунун Караташ айылында туулган. Кыргыз мамлекеттик улуттук университетинин тарых факультетин аяктаган. Эмгек жолун 1994 жылы Ички иштер министрлигинде спорттук даярдоо боюнча инструктор болуп иштеп баштаган. 1998 жылы жеке ишкерликке өтүп, 2010 жылкы окуялардан кийин Жогорку кеңештин КСДП фракциясынын депутаты болуп дайындалган. Учурда Жогорку кеңештин депутаты, вице-спикери. Маегибиз каарманыбыздын бала чагынан башталды. Мен атам милиция кызматкери болгон, милициянын офицери болгон. Апам болсо колхоздо иштеп, ошол дыйкан чарба бөлүнгөндө дыйкан чарбалардын башчысы болуп жүргөн аял болгон. Үй бүлөбүздө ата энемдин 8 баласы болгон. 5 уул, 3 кыз. Мен ортончусу, 8 баланын 4-сүнүн. Биздин атабыз милиция кызматкери болгон. Ал убакта Советтер Союзунун учурунда мисалы үчүн бир роодун алсак, бир роодунун 3-4 азыркы 3-4 айыл өкмөткө бир участковой болчу да. Бирок ошол участковой тартипти, бардык нерсени өзү сактап калчу да. Ошондуктан атабызды өтө аз көрчүбүз биз. Атабыз эрте менен кетчи. Атам ошол убакта эле Советтер Союзунун учурунда баягы намаз окуу деген өтө баягындай чоң кылмыш болгон. Бирок ошого карабастан эрте менен мен билгенде атамдын үнү коңур үн болчу. Анан намаз окуганда бизге угулчу да. Намаз окуп биз жашып агабыз да. Анан эрте менен бир москвичи бар эле, москвичин айдап жумушка кетчи. А кечинде биз жаткан учурда келип калчу, кээде эрте келип калчу. Ошол учурда көрүп калчубуз да. Негизинен бизге ошол тарбияны атам өтө чындыгында катуу кармачы. Бирок ошол эле учурда көбүнчө эненин тарбиясы бизге көбүрөөк таасир берген десекайт. Каарманыбыз эмгек менен тарбияланып чоңойгонун баса белгиледи. Бүгүнкү күндө азыр айтып атпайбызбы, балдардын эмгеги колдонуп атат, анан кийин андан бул пиар этип же болбосо телевидениядан көрсөтүп, муну биз өтө жат көрүнүш катары көрүп атабыз да. Бирок мен эске туткандан баштап эле ата энем мамлекеттик кызматкер болгонуна карабастан бизди эмгек менен тарбиялаган. Мен кичинекейимден каникул учурунда жалган айтпасам лагерге деле барганга мүмкүнчүлүк болгон эмес. Төрөбай мырза мектепти ийгиликтүү аяктап борбор калабыз көздөй бет алат. Башынан юрист болууну кыялданган жаш жигит эңсеген окуу жайына өтпөй калат. Жашырган менен коррупция бар эле ошол учурда эле. Анан кийин өткөн учурумда дагы мисалы үчүн тыйын тыпыр бергенге туура келчү да. Анан мен юрфакка тапшырганмын, анан тарых факультетине тапшырганмын. Тапшырып юрфакка өтпөй калып, анан кийин тарых факультетинин ичинде эле программалар дагы окшош болчу. Анан өзүм милицияда иштеп, анан сырттан окууга туура келди. Атам, сен юрфакка очный тапшырып, өзүнчө окушуң керек, армияга барбай эле кой деген ушундай сунушту берген. Бирок мен өзүм суранычым, каалоом биринчи ошол армиянын тарбиясын көрүш керек. Анан кийин убакыт келсе окуйюн деген ниетим бар эле да. Ошентип ошол учурда мен билгенден бир кайсы бир газетага улуттук гвардия жөнүндө макала чыккан. Ошол макаланы окуп, анан мен военкоматка, райондук военкоматка тапшырганбыз. Тапшырганда өтө күчтүү болчу. Ден соолугуң текшерилчү, анан кийин физический баягы данныйыңды текшерчү эле. Анан ошол жерге биз 43 бала районго келдик, анын ичинен 28 тандалды. 28 баланын ичинен 3 баланы өткөрдүк, кийин дагы 2 баланы кошту. Ошентип биринчилерден болуп өттүм. Эмне үчүн дегенде мактанарлык эле айтып койсом болот, ошол убакта эле мындай физический данный чуркашты же болбосо мындай восточный единоборство деп коет. Ошол нерселер менен мен кичине маалыматым бар болуп, аз болсо дагы машыгып болгонмун да. Кийин национальный улуттук гвардияга биринчи чакыруучу аскерлерден болуп келдик.
Биз келгенде улуттук гвардия деген ат эле бар болчу. Биз кровать жаңы куралган кроваттарына матрас алына элек болчу да. Бизде ошондо мен эсимде биринчи кроваттарга баягы клетка болуп турбайбы, ошого ошол боюнча эле жатчубуз. Эртең менен мындай эми кечинде уктап атканыңда чачтарыңды мындай кыпчып калат, жулуп ойгонуп кетесиң. Анан башыңа бирдекени коюп алып турууна муктажбыз. Анан эртең менен подъем туруп, анан кийин чуркаганда балдарды карасаң беттерине клетка, клетка, денелерине клетка түшүп калчу, зебрадай болупчу. Бир ай, эки ай өткөндөн кийин матрастар келе баштады, бизге кийим кече, анан кийин куралдар келе баштады. Каарманыбыз 2 жылдык аскердик кызматын өтөгөндөн кийин 1994-97 жылдар ичинде Ички иштер министрлигинде спорттук даярдоо боюнча инструктор болуп иштеген. Ички иштер министрлигинде иштеп жүрүп өмүрлүк жары менен кол кармашкан. Мамлекеттик кызматтын айлык маянасы аз болгондуктан үй бүлөсүн толуккандуу бага албасына көзү жетип, каарманыбыз 1998 жылы элдин агымы менен Орусия көздөй бет алат. 98 жылдан баштап мен Ростов шаарына бардым. 5 жыл жашадым Ростовто. Кудайга шүгүр, жакшы баягы эскерүүлөр калды. Анан кайра Москвада 2 жыл жашап, Кыргызстанга баягы бизнес тармагына өткөндөн кийин Кыргызстанга көңүл бурула баштады. Бул жерде анан анча мынча баягы жумуштарды жашоодо өзүмдүн салымымды кошуп, бизнес тармагын Кыргызстанга көчүрөйүн деген ниеттер бар эле. Ошого аракет кылдык. Бирок бүгүнкү күндө деле Ростов шаарында, Москва шаарында өзү жумушчу орундарды түзүп койгонбуз. Ал жерде өзүмдүн командам Кыргызстан, кыргыз жигит балдары иштеп жатышат. Кадимки эле базарга чыгып, ал жерден контейнер алып, анан кийин башка жактан товар алып келип эле элге окшоп баштаганбыз. Бирок менин өзүмдүн инилерим бар болчу, мага жардам бергенчи. Ошентип баштаганбыз. Азыр эми кичине банковский система тарапка дагы көңүл бурулуп, баягы иштер банкка байланыштуу иштер дагы бүгүнкү күндө болуп атат. Эми компьютерный запчасть же болбосо баягы элге керектүү товарлар эми аралашып кетти. Баягы бизнес чоңойгон сайын өзүңөр билесиздер, кичине кичине тармактары көбөйүп кетет. Бөтөн жерде бир топ кыйынчылыктарды башынан кечиргенин Төрөбай мырза азыр деле эсинен чыгарбайт. Анан кийин өзүңүз элестеттиңиз, 9 айлык кызым бар, келинчегим, мен. Анан үй жок болсо бир жерге барып айлык акы постоянно түшүп туруп турган, же болбосо тууган уругум жок болсо анан ошол жерден жашап бутка туруп кетүү бул өтө кыйын да. Бирок мен турмушумда эч кимге баягы арызданган эмесмин. Баарын Кудайдын колунда деп аракетим жасай бергенмин. Анан досторум жардам берген. Бирок мындай жалынып жалбарууду, суранууду же болбосо кара жумушту оор деп көргөн эмесмин. Кыйынчылыкты деле айткым келбейт. Бирок көргөнбүз. Өтө оор кыйынчылыктарды деле көргөнбүз. Бирок Кудайга шүгүр эми жакшылык күндөрдү деле көрүп атабыз. Бирок ошол мен көргөн кыйынчылык бүгүнкү менин жашоо турмушумда мага пайда болуп атат деп ойлойм да. Эмне үчүн дегенде бир сүйүнүчтүү жакшы күндөр, жетишкендиктер болуп калса мен сөзсүз ошол башымдан өткөн кыйынчылыктарды эстейм. Бул деген баягы бар болсо көппөгөнгө, жок болуп кетсе чөкпөгөнгө адам өзүн тарбиялаш керек. Саясатка аралашып ушул жаатта эмгектенем деген ою жок Төрөбай Зулпукаров күтүлбөстөн бул жолго түшкөн. Саясатка келип калганына 2010 жылдын окуялары себеп болгон. Ошол окуясында биз мурдагы спецназдын ветерандары десек болот. Бүткөн балдар ополчение түзүп колубузга курал алып ошол Кыргызстандагы тынчтыкты сактап калуу ниетинде жок ошол жака барайын деген ниет менен барганбыз да. Бирок тилекке каршы бизге курал бере алган жок. Анан кийин биз куралсыз эле барганга туура келди. Ошол жерде Алмаш Аршенович айтты, эми курал менен азыркы бүгүнкү күндөгү абалды токтотуу кыйынго. Ошон үчүн өзүң баягы ыймандуу кишиэкен ыймандуу бала экенсиң,
Başka bir roller sen oylanıp girbeysin deyip bana son yerde aittim. Tur aytasız, uruştu, soğuştu, toktotucu, hazır imandın sözüyle olup olgan. Devaysak dini, bayağı avtoritetini, alım kişilerden 52'sini çoğultup, Kırgızistan'ın Tüştük Küreyen Dolu'nda kaç yerde, Cellavat, Doğuş, Karasu, Anangin, Suzak, o sol küçük durgan yerlerge Kırgızistan boyunca kolumuzga Kur'an alıp, kolumuzga baya Kur'an alıp degende, anangin elge düşündürüp işlerin jürüşünde jürgen biz, hem bargan da boşta, çındığında avalda öte oğur eken, hem anı kayra kayra aytu deli tur emes bolu kurat. Oşondan кийин мен Алмашат Ченишмен кишине таанышып калдым. Өзү өтө оор абалда турган экен. Өтө катуу переживать этип алган. Ошого мен баягы күйүп аткан сөздөрүн, бизге айтып аткан сөздөрүн элестетип, жакшы киши бул келечекте мамлекеттин тагдырына өзүнүн жакшы салымдарын кошот деп жүрөгүмдө калган эле да. Кийин чакырды. Алмашат Ченичтин бир жагы ушундай болду. Элдин ичинен баягы жөнөкөй адамдарды да карап көрүптүр. Анан бир күн айтты, социал демократтардын тизмесинен жогорку кеңешке депутаттыкка барганга ниетиң барбы деп. Мен өзүм айттым. Бул баягы күтүлбөгөн сунуш болуп калды. Бирок эгерде мамлекет үчүн жардам бериш үчүн эгерде саясат каралаш керек болсо анда барып мен өзүм салым кошоюн деген ниетте болуп калдым да. Учурдагы улуттуу кызматтын ээси үй бүлөсүндө камкор ата, сүйүктүү жар. Жубайым кыргыздын жөнөкөйү эле сиздерге окшогон кызы өзү Бишкектен болот. Экөөбүз шаардан ооба. Мен ошол спорт залында иштеп, университетте окуп, милицияда иштеп жүргөндө таанышып, турмуш курганбыз. Мен өзүм ошол намаз окуй баштаганда келинчегим дагы кызыгып, бирок ошол жерде Ростовто жашап жүргөндө орус подружкасы бар эле, Наташа деген. Ал дагы мусулман динин кабыл алган экен. Ошол экөө өтө жакын болуп, анан ошол орус подружкасынан намаз окуганды үйрөнгөн да. Мен менен кош ажыга барып келди. Үч балабыз бар, эки кыз, бир уул. Эң кичинекейи азыр бала бакчага барып атат. Чоң кызым 8-нчи класста окуйт. Уулум 6-нчы класста окуйт. Чоң кызым мектепке барат, дагы бир курска барат. Англис тили, араб тили. Эми англисче азыр эркин сүйлөгөнгө үйрөндү. Араб тилин деле үйрөнүп ал деп атам. Орус тили, кыргыз тили. Түрк тилин кичине өздөштүрүшүп атат. Баягы канчалык көп тил билсе ошончолук жакшы деп атпайбызбы? Анан уулум бассейнге, сууда сүзүү боюнча спортко катышып атат. Экен жүздөө боюнча. Жумасына үч жолу сууга сүзүү боюнча машыгууга барса, үч жолу баягы күрөшкө барат, жүздөөгө барат. Төрөбай Зулпукаровдун жубайы үй кожойкеси, үч баланын мээримдүү энеси. Каарманыбыз аптанын 5 күнүн ишинде өткөрсө, дем алыш күндөрү убактысынын дээрлик көпчүлүгүн үй бүлөсүнө арнаарын айтып, кебин жыйынтыктады.